Саламатсыңарбы биздин сүйүктүү кенже окурмандар. Мына кайрадан биз америкалык классикалык балдар жазуучулардын китептери менен, жаңы түшкөн китептери менен тааныштырмакчымын кыскача. Мына Пемуня Сараяндын Эркиндикти минип деген китеби. Мында ушул Америкадагы эң бир ушул лидер аялдын автобиографиялык өмүр баянына арналган китеп. Мында башкы каарман Шарлота. Шарлотанын атасы чарбачылык иш менен алек болгондуктан алар фазендага баратып, арабада баратып, ушундай бир шамал жакын ушундай аба ырайынын өзгөчөлүгүнөн алардын арабасы кулап кетип, ата энеси мерт кетет. Шарлота болсо көк чөптүн үстүнө түшүп калат. Түн ичи ат Шарлота ошол жерде калышат. Эртең менен жакын фазендада жашаган элдер келип, Шарлота тирүү калат. Анан буну багып алсакпы, эмне кылсак деп анан балдар үйүнө тапшырып салат. Шарлотага бул жакпайт, балдар үйүндө картошка арчы, тигини кыл, муну кыл деп Шарлота балдар үйүнөн качып чыгат. Ал ар дайым атты жакшы көрөт. Ат аны куткарып калган. Бул жерде Эркиндик деген Шарлотанын сүйүктүү аты. Ал ат сарайга барып, кожоюндан суранып, атты аттан ушуну ат менен сүйлөшүп, өзүнүн тагдырын айтып, ошентип балдар үйүнөн качып чыгат. Андан ары балдар өзүңөр окуйсуңар. Ошо Шарлота кантип ийгиликтерге жетти, кантип Американын бир лидер аялы болуп калды. Андан ары өзүңөр окуйсуңар.